Сак болуңуз! Эгерде кимдир бирөө телефон же видео чалуу аркылуу байланышып, сиздин жеке маалыматыңызды сураса, бул алдамчылар болушу мүмкүн. Банктын атынан чоочун адам картанын номерин, паролду же телефонуңуздун экранын бөлүшүүнү суранса, ишенбеңиз, бул шектүү. Эгер сизге онлайн насыя жөнүндө айтышса, жеке маалыматыңызды бербеңиз. Эң жакшы чечим – сүйлөшүүнү, кат алышууну токтотуу. Дүрбөлөң түшпөө, расмий номерлер аркылуу банкка кайрылыңыз же кеңсеге барыңыз. Жасалма дүкөндөр: картаңыздын маалыматтарын шектүү сайттарга киргизбеңиз. Тузак билдирүүлөр: мессенджерлерден келген белгисиз адамдардын шилтемелерин ачпаңыздар. Маалыматты текшериңиз. Эгерде шектенсеңиз, расмий каналдар аркылуу банкка кайрылыңыз. Эч качан жеке маалыматты же картанын номерин телефон же интернет аркылуу бербеңиз. Эсиңизде болсун, Улуттук банк жеке жактар менен операцияларды жүргүзбөйт жана жарандарга эсеп ачпайт. Улуттук банктын кызматкерлери эч качан кызматтык күбөлүгүн жөнөтпөйт жана көргөзбөйт. Урматтуу жарандар, сак болгула!